Урматтуу Эмилбек Мурзакулович, сиз шаарды кыдырасызбы эртең менен жумушка баратканда, же туура эле жумушка келесизби? Мен бул жакта. Мен сөз шаарды кыдырам. Шаарды бир топ кварталдарды мусор каптап кеткен да, мындай тазалык ишканасыны бир катуураак көзөмөлдөсөңүз. Бул жакта отурам мен. Шаарды көзөмөлдөш керек. Тазалык ишканасынын жетекчилерин алмаштыра берип, саясатка айланып кетти да. Эмне ал жакта бир абдан көп акча роль ойнойбу? Мен агам макулмун, себеби бул жерде туура эмес схемалар иштеп келген. Тааныш, тууган, дос жерде иштеген маселе абдан күчтүү турат. Азырга чейин бар. Рахмат, ошол жагына катуу көзөмөлдөсөңүз, андан тышкары Талайбек Өмүкевич, могу лимитти алып салса болбойбу? Лимитти алып салганга болбойт. Өзүңөр билесиз. Бизде Кыргызстанда өзүбүздүн кубаттуулугубуз 3666 мегаватты түзөт да. Мектептерчи, мектептерге да лимит койгонсуздар. Жок, мектептер андай эми аны бюджет менен согласовать этип беребиз. Бюджет өзүлөрү берет да, анткени алардын акчасын баарын 3 сом 40 тыйындан бюджет төлөйт. Азыр биз могу суук болгону өзүңөр көрүп атасыңар, потребление пикке келип калып атат. Эгерде биз бул лимитти кармабасак, анда бизде линияларыбыз, подстанцияларыбыз күйө баштайт да. Ошон үчүн азыркы күндө лимитти кармап атабыз. Азыр эми кризис бар экен да, газ курмайынча кризистен чыга албайт экенбиз. Бар, кичине суук кичине азыр басандап калды. Суук өтүп кетсе эле кайра кой беребиз. Могу Газпромдун жетекчисинин орун басары болосузбу сиз? Биз эми негизи Кыргыз газды $1 саттык дагы, биз толук кандуу изоляцияда калдык да. Туурабы? Кандай түшүндүрүп бере аласыз ушуну? Бул жерде эми Кыргыз газды юридикалык жагынан $1 саттык деп айтсак болот, бирок муну дүйнөлүк практикада ушундай компанияларды сатканда биринчиден аудит өткөрөт. Ошо Кыргыз газды сатарда аудит өткөрүлгөн. Ошол аудит боюнча Кыргыздан баасы минус $62 миллион деп кабыл алынган да. Анан эми сатуу договоруна минус деп эч качан жазбайт. Ошон үчүн минимальный положительный сумма деп $1 жазылган. $1 Кыргыз газды алгандан кийин $62 миллион бүт карызды толук акча менен казактарга төлөнүп берген да. Макул, түшүнүктүү. Эми сиздер баягы мекенди күйүү сезиминде биздин мына 30% эле келишимди аткарыпсыздар, 70% келишимди аткарбапсыздар да. Сиздер мына мекенге элге күйө турган сиздерде бир ой барбы? Эмне себептен аткарбадыңыздар? Азыр бир үйгө киргизели десе 100 миңден ашып кетип атат. Биздин жарандар газ тартып үйүнө киргизели десе. Туурабы? 100 миңден көрө 10 миңге бир сапатсыз көмүр алып алсак, кыштан чыгып кетем деген мааниде биздин жарандар жашап атат да. Сиздер жок дегенде азыр ошол кайтабы өздөрүнө макулдук бербейсиздерби? Өзүңөр киргизгиле, биз текшерип көрөлү, сапаттуу болсо, бүт тех условиясы совпадать этсе, биз разрешение берели деп. Ошондо деле бир топ жарандар үйлөрүн газификация кылып алат да.